Кыргыздарда улуу сөз бар, жаман айтпай жакшы жок деп. Тилекке каршы көп мекендештерибиз курьер болуп иштеп, милицияга чалдырып 10 жылдан ашык түрмөгө отуруп калып атат. Ассаламу алейкум урматтуу мекендештер, мен Кубанычбек Осмонбеков, Кыргыз диаспора кеңешинин төрагасы. Көп мекендештер курьер болуп иштейт. Ал курьердин дагы жөнөкөй тамак ташыбайт, алар болсо баңгизат ташайт. Жумушту подработка деген жерди телеграмдан кирет экен, дагы телеграмдан карап туруп, ошол жерден ар бир ташыган кичинекей заначкаларына 800 рубль алат экен. Ошо 800 рубльга кызыгып акчаны табам деп атып, 10 жылдан ашык өмүрү кыйылып калып атат. Көптөгөн ата-энелер бизге кеңсеге чалып атат, ызылдап, ошо биздин балабызды милициялар подстава кылып коюптур деп. Текшере келсек, эч кандай подстава жок. Ал жигит билет эмне ташып атканын, каяка ташып атканын, каяктан эмне алып барып атканын, ошолорду бир жерден экинчи жака алып барып атканда, ошол жерден кызматкерлер кармап, анан кийин ал жигиттин өмүрү 10 жылга кесилип калып атат. Аларга тапшырма бергендер болсо, кураторлор болсо, интернеттин ар жагына, телефондун ар жагына отуруп алып, аларга бул жерден аласың, экинчи жерге алып барасың деп тапшырма берип коюп эле, алар кармалбай калып атат. Ошол жерден тилекке каршы көп кыргыз жаш мекендештердин өмүрү кыйылып атат 10 жылдан ары. Адал иш менен акча табыңыздар, сак саламат болуңуздар мекендештер.